Кирвисте улантабыз, мына бүгүн 13 сентябрь, күнгө карай шаршембе. Ушул 13 сентябрда көптөгөн улуу инсандар жарык дүйнөгө келген. Ошондой инсандардын бирин биз студиябызга чакырдык. Бизде бүгүн конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Асель Турдалиева жекебиз конокто. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кош келипсиз. Туулган күнүңүз менен, алгач эле ушул чакан белегибиз менен баштайлы. Туулган күнүңүз менен. Эң жакшы ороон гүлдөрүм жана белек кулатасыңар, чоң рахмат жалпы жаматка. Бул эрте менки эң жакшы күндөр. Жакшы көрөт деп укканбыз. Туулган күнүңүз кут болсун алгач эле. Ден соолугуңуз чың болсун, эл артисти болуңуз, баардык жакшылыктар болсун, ийгиликтер болсун. Эмнени бакыт деп түшүнсөңүз, ошонун баары жашооңузда кабыл болсун. Ошону сизге каалайбыз. Амин, амин, амин. Кандай жүрөсүз? Бүгүн сизди чакырганыбыздын себеби ушу ийгиликке, ийгиликтүү айым деп чакырдык. Ушу ийгиликке жетүүнүн дагы көптөгөн кыйынчылыктары болсо керек, сырлары болсо керек. Ошол тууралуу бөлүшүп өтсөңүз. Рахмат. Эми ийгиликке жетиш үчүн буга ар бир адам өзү умтулуш керек. Баягы жөн эле мен умтулуп атам деп айтыш эмес, бул чоң эмгек. Бунун кичинекей кезиңен бери өзүң кыялданып келген нерсең болсо керек, андан кийин ошол нерсени баягы ишке ашыруу, анан баягы эме деп айтып коет го, орустар баягы карышкырды буту ноги кормят депчи. Ошо буту менен чуркап ошо тапкан нерсе эмгектенсең ошондо гана баягы жакшы ийгиликтерге жетесиң. Анан өзүңдүн кесибиңди кылып аткан ишиңди сүйө билишиң керек. Ошону өзүңдүн ички дүйнөң менен ушундай баардык жакшы нерсе менен, вот өзүңдүн ата энеңди кандай жакшы көрүп, кандай ошолорду сыйлап, канчалык сен ошолорго умтулсаң, ошондой жумушка дагы ошондой бир жакшы ниеттерди коюш керек, ошондой жакшы нерселерди, сезимдерди беришиң керек. Ошондо ийгилик өз аркаңан чуркайт деп ойлойм. Ушул Асель Турдалиеванын алгачкы чакан ийгилиги кантип башталды экен? Эми биринчиден жашоону өзгөрткөн күнүңүз тууралуу да айтып берсеңиз. Ушул жашоону эми баягы күндө өзгөртүү болбойт. Баягы айтып атпаймынбы, алдыңа максат койгондон кийин ошого кайсы маалда жетесиң, кандай жетесиң, бул ар бир кудайдан дейт чынындачы. Кечээ да ушул бир жерде отуруп сүйлөгөндө айтымда эми бир бизде жаш ырчы бар, абдан кудулданган, жакшы билесиздер. Анан мага келип анан Асель эже дейт, ушундай бир мага дагы суроо берип калды. Сиз бактылуу айымсызбы дейт. Анан албетте мен бактылуу айыммын, мен аны билем десем, сиз ошого 100% ошонусу айта аласызбы дейт. 100 эмес, 200% айтам дедим. Десем анан айтпа, анда сиз эме тиги өзүңүздүн чекеңизди ачып туруп көрдүңүз белеңиз дейт. Эмнени десем, моя жакта печатиңиз барбы дейт, мен бактылуу ийгиликтүү айыммын деп. Анан балким ошондой болушу мүмкүн, десем ошо кудайым дейт, ушу баягы адам төрөлүп атканда, кичинекей нерсе төрөлүп атканда баарын өткөрүп атып анан бактылуу, бактысыз, бактылуу, бактысыз деп кете берет болуш керек э деп ушундай тамашалады да. Албетте кудайым ушу айтат болуш керек, ушу төрөлгөндө баарына бак берет. А ошо бакты, ошо ийгиликти, ошо нерсени алып кетиш ар бир пендендин өзүндө деп ойлойм. Жана сурообуздун башына кайрылсак, кантип алгачкы ийгиликке жеттиңиз эле? Эң биринчи ийгилигимди, анда бул биринчи ийгилигим Нарында биздин драма театрда бир чоң кароолор өтчү. Ал кезде баягы ыркесеге окшогон кароолор болчу, бул мекемелердин ичинде. Ошондо анан бир тойдо отуруп ырдап калгам да, кичинекей кезимен бери эле ырдачумун. Анан аябай заңкылдап ырдап атсам ошол жерде бир кудалардын үйүндө болчубуз. Биздин үчүнчү секретарь обком партии Сагын Мамбетакунова деген эжекебиз абдан сулуу, ушундай келбеттүү эжекебиз угуп калган. Ай, сен сонун ырдай турбайсың, бул кызды деген чоң сахнага алып чыгыш керек деп анан мен аябай сүйүндүм да, чоң сахна десе эле элестеттим. Ошондо эле мен алып туруп анан бир мекеменин атынан ырдатышты. Ушундай толкунданып аябай ыйлаганга чейин бардым да, сүйүнгөнүм баягы бул мен деген ушундай кыялданып жүргөн нерсем болчу да, мен ырчы болом, ырчы болом депчи. Эми баягы короодо кошуна колоңдорго концерт койчумун, балдарды чогултуп алып билет жазачубуз кичинекей кагаздарга. Анан ошентип алып өзүм алып баруучу болчумун. Анан балдар баягы тазиктерди, шыпыргыларды алып алып ансамбль жасап
ал кезде кыз бурактын баягы биринчи эмелер ошону дос мүсөн жаңы чыгып турган кезде наристе деген ансамбльдер ошолорду туура анан ырдачумун аны орус жырдап кой десе орусча деле билбейм абракадабраны сөзү менен орус жырдап атамы здравствуй до свидания деген сөздөрдү кошуп эле привет дегендерди кошуп анан ырдай өзүмчө эле бир обондорду эме кылчумун анан ошентип анан мен сахнага канча бир үчүнчү класста чыктым биздин драмтеатрга Муратбек Рыскулов атындагы чыгып ошондон кийин анан абдан биздин кичинекей нарындын жылдызы деп анан көп чыкыра башташты анан сабак экинчи планга калды ошону менен анан Фрунзеге көп келе баштадык баягы Фрунзеден ырдап телевидениеден ырдап конкурстарга катышып отуруп анан ошо эң биринчи ийгилим ошондон болгон ошондо айткам бүттү сахнасыз мен башка жашоом жок деп ошол ойдон келе атам бүгүн ошондон бери сахнадасыз демек чыгармачылыгыңызда кандай жаңылыктар болуп жатат азыр кудайым буюрса мына жакын карада мына билинбей эле баягыдай эле ушу кечөө эле 20 жылдыгымды берип аткандай болгонбуз сахнада 20 жыл деп 25 жылдыгыма жакындап калды 18-жылы 25 жыл болот ошого даярдыкты баштадым кудайым буюрса жаңырлар жазылып атат жазуучулар менен жана обончулар менен азыр ырларым иштелип аткан кези бирок алдыда азыр бир 10 чакты күндүн ичинде Канат Култаев дагы бир жаңы клипимди тарткан атабыз даяр бир гана ушу азыр чыгып объекттерден гана тартып анан бир сюжетту жакшы бир элдин жакшы бир жүрөгүнүн ордунан орун алган айдоочу деген ырды биздин айдоочуларга арнап айдоочуларга дагы өзүбүздүн бир жакшы ырлар болсо экен анан ошо айдоочу деген ырды жакында тарткан атабыз буюрса негизи эле ушу 25 жылдык сахнадагы өмүрүңүздө канча чыгарма жазылды болду экен сиз аткарган эстей аласызбы мен баягы күнү ушу санап көрдүм бирде карасам 250 болду бирде карасам 230 болду анан дуэттерди кошкондо бир 300 барып калат болуш керек орусча ырларымды түркчө казакча баарын кошкондо жакшы баягы айтып коюшат го ийгиликтүү адам бул чыгармачылыкта эле ийгиликтүү эмес көп жакта ийгиликтүү болот дейт ийгиликке жетиш үчүн бир сырларыңыздан бөлүшсөңүз канткенде адам ийгиликке жетет кайсыл тармак болбосун мен жана эми айтып кеттим да ушу бир гана ушу ошо кесибиңди сүйүшүң керек ошо нерсеге талпынышың керек ошо нерсени элестетишиң керек баягы мен мындай кылам деп туруп анан баягы ошого жетиш үчүн жаныңда тегерегиңде жакшы адамдар болуш керек командаң жакшы болуш керек эң негизгиси анан пейилиң түз болуш керек ал эми жакшы адамдарды жаныңа алыш үчүн кантип билиш керек адамдардын баягы дароо эле билбейсиң да бул жакшы адам же жаман адам депчи кантип ушундай жакшы команданы чогултуш керек баягы эми көрөсүң да баягы сен жаныңа продюсер алып жүрөсүң же режиссерду көрөсүң ошолордун билимине карайсың биринчиден туурабы кылып аткан ишин көрөсүң баягы отуруп сүйлөшүп көрөсүң кандай иштерди кылдың кандай өзүңдүн максатың кандай бул жашоодо ошол экен ошол эле искусствону алганда искусствого сен болгон көз карашың болгон сүйүүң эмне кандай этаптар менен келдиң акырын сүйлөшүп отуруп эле баягы чай ичип отуруп эле акырын адамды билип койсо болот бирок эң негизгиси адамды баягы көзүнөн билет да көзүнөн мен мындай көздөрүн карап туруп анан түбүнөн карап туруп эле билип коем эми бизде баягы мугалим болуп эмерген эми психолог да болуп калат экенсиң театрда бир закон бар да бир гана келбетте эмес сахнага чыкканда эл менен баягы карым катнаш бар да баягы отношения деп коет зритель менен артисттин ошондо бир гана келбетте эмес далыдан дагы белси болот да адамдын кандай далыдан далысында артисттердин далында да көз бар деп айтат да сен жакшы актер болсоң сен жакшы артист болсоң сен ошо искусствонун адамы болсоң сенин артыңда далыңда да көз болуш керек дейт аны эми ар ким ар кандай элестетет мен керек болсо баягы артисттерге кээ бирөөсүнө айтып коем эй далыда эле эмес керек болсо могу эки ийинде да болуш керек депчи анан ал эми артты караганда артист ошо образда турса ошо артты карап алып туруп дагы баягы ошо менен ошо образда жашап атса ошол жерде жашап кайсы эпоха болбосун жан дили менен берилип ошол эпохада жүрүп ошо образда жүрсө далынан режиссер дагы и көрүүчүлөр дагы байкап коет да а артты карап туруп мени көргөн жок да деп эткенде бияктан билип койсо болот далыдан эле ошон үчүн эми режиссерлор айтат да эй
Бияка кел, бияка кел деп. Жакшы экен. Жеке кино жаатында да сизди көп көрүп турабыз, көп ролдорду аткарып келесиз. Алдыда дагы кинолорго тартылам деген сунуштарыңыз бар, сунуштар келип атабы деген. Чынын айтканда азыр сунуш азырынча жок, бирок эми баягы мындай да, азыр мен деген аябай актриса эмесмин, мага деген өзүлөрү чалышат, мен өзүлөрүн күтүп отуруунун кажети жок да. Албетте ошо каалайсыңбы, сен өзүң барып киностудиядан ошо фотопробалардан өтүшүң керек, өзүңдүн сүрөтүңдү таштап, баягы портфолиоңду тыштап коюшуң керек. Анан кечке эле барып алып эме отуруп алып эле мени бул режиссер билет, бул билет, бул билет, мен жарап кетем деген болбойт. Ал адамдын өзүнүн каалоосунан жана ошо эки адам өзү ошо экенге кааласа ошондо гана болот. Азыр болсо мен ушу киного жетишпей атат окшойм. Баягы оюм бары 20 жылдык концертим болуп эле, 25 жылдык концертим болуп ал жабылып. Бирок болуп калат го дейм. Азыр кино жаат аябай эле бизде өнүгүп атпайбы, ошон үчүн болот буюрса. Эки тизгин бир чылбыр деп коет го. Кино деле бул чыгармачылыктын бири, түйшүктөө жолунун бири. Сиз эгер өзүңүз кино жаратсаңыз, кайсыл жанрда, кайсыл темада тартмаксыз? Биринчи чечетте мелодраманы тартмакмын. Баарыбыз жакшы көргөн. Триллер тартыш үчүн же болбосо дагы башка жанрда тартыш үчүн мен аны үчүн жакшы режиссер болушум керек. А мелодрамага мен көзүм жетет да. Мелодраманы жасаш оңой эле да. Жакшы. Эгер роль аткарсаңыз өзүңүз, кансыл карманын ролун аткаргыңыз келмек көбүрөөк, же болбосо каалап жүрөсүз, же аткарган чыгарсыз? Мен ушу аткарат эле, мен ушу Маргарет Тэтчерди аткаргым келет да. Маргарет Тэтчердин образын алып чыккым келет. Бизде дагы өз үстүн кыргыздардын мына чыгаан асыл заттар бар, ошо бирөөсүн тандап туруп ушу бир образды чыгаргым келет. Баягы искусствонун адам эмес, а вот ушул политика жагынан, саясат жагынан алып келген ошо мамлекетти көтөрүп, мамлекет үчүн жанын берген бир патриот аял затын аткаргым келет да. Патриот. Анткени бар бул жерде. Патриоттук бардык. Жакшы. Белекке кандай баалуу белектерди алдыңыз эле? Сиздин эсиңизде каларлык ушунчалык жан дүйнөңүзгө жакын белектер болду беле? Болгон. Андайлар эми көп эле болот, бирок мен ушу эң жакшы көргөн белегим, менде бир баягы моюнга таккан цепь бар. Ошондо менин өзүмдүн атым жазылган, атым чегилген деп коеюнчу. Ошо экинин бар, ошону абдан жакшы көрөм. Аны ким берди? Аны ушу бир даже эсимде жок, ушу мен жумушта отурганда эле ушу 13 сентябрь туулган күнүңүз экен деп атайын Беренголтон кыздар алып келишкен. Ушу атайын чектирип туруп алып келип беришкен да. Мен үчүн бул абдан жакшы болгон. Бүгүнкү күнгө кандай пландарыңыз бар? Туулган күнүңүздү кантип өткөзөйүн деп атасыз? Мен өзү негизгиси туулган күндү мурун абдан мындай баягы чоң кылып өткөрчү элем. Кийинки эмелерде туулган күндү ушунчалык бир өзүмдүн жакын адамдарым менен, өзүмдү сүйгөн адамдарым менен, бир туугандарым менен өткөргөнү жакшы көрөм. Андай деле мындай чоң эмес, а кичинекей бир кабинкага кирип алып, тыпый отуруп алып өткөн. Бүгүн болсо мына кудайым буюрса өзүмдүн мамам менен, бир туугандарым менен өткөрмөкчүмүн. Жакшы кечөөдө мага жакшы белек келиптир. Глобустан ошо экилердин дисконтный картасы бар экен, ошого баргана калдык. Жакшы. Буюрса жакшылап базарлайт экенсиздер. Жакшы. Мына ошо сизди биз билебиз, педагог катары көптөгөн ушундай таланттардын булактын көзүн ачып келе атасыз. Сабак өтүп атканда баягы окуучуларга өзүңүз билгенди, өзүңүз каалаган нерсенин баарын үйрөтүп келе атасыз. Эмнеден көбүнчө кыйналасыз учурда? Кандай деле мындай кыйналбайм эми. Мен өзүм студенттерим абдан мага жагат, студенттериме мен жагам. Баягы билбейм, биз эми баягы советтер мектебинде окудук, советский образование алдык да чынындачы. Мен Ташкентте окуп бүтүн, эң сапаттуу жакшы алдык. Эми ал кезде, азыр эми баягы инновациянын заманы болуп турбайбы? Ошон үчүн мен өзүмдүн студенттеримен чогуу эле кээ бир кезде өзүм дагы окууга туура келет, жаңы нерселерди киргизгим келет. Эми азыр бир жакшы нерсе болду, ушул университетте бизде курчак бөлүмү жок болчу. Былтыр ошо курчак бөлүмүнө, мен өзү курчак эме квалификациям курчак актеру да,
анан былтыр ошо өзүбүздүн ректорат менен чогулуп туруп анан курчак бөлүмүн ачтык. Быйыл экинчи курс. Ошо балдарыма жаңы инновацияларды киргизип атам. Баягы перчаточный деп коет, бизде көп эме бар да, тростевой дейт, марионетка дейт. Андан сырткары азыр дүйнө жүзүндө абдан сонун бир методдор болуп атат да, укмуш сонун театр, курчак театр десе эле баягы курчактан эмес, а көп инновациялар болот. Ошол эле кол менен кандай нерсе болот, буттар менен кандай нерсе болот, денеңди жаап туруп, бир гана көздү гана алып туруп, көз менен көп бир жакшы номерлер жасаса болот. Ошондой бир эксперименттерди жүргүзүп атам. Кудайым бирсе азыр 12 балам бар. Ошо балдарды жакшы бир стимул бердим. Мен ишти баштадык, мына сентябрь башталбадыбы. Анан ойлоп атам, ушу жаңы жылга бир жакшы сюрприз кылабыз. Мен ошо жеке концертимде дагы бир сонун-сонун бир эксперименталдуу жакшы бир номерлерди көрсөтөбүз. Ушу мен ойлойм, балдарым менден тажабайт болуш керек. Алар менен чогуу изденүүдөмүн чынын айтканда. Изденип жүрүш керек. Анан ии мен кыйналып атам, бул мага окшош байтат эмес. Жок, ошолки бир нерсени кылгың келдиби, жаңы бир эксперимент киргизгиң келеби, кыйналбай эле. Кыйналса болот эми, бирок жакшы жагынан кыйналып туруп, ошондон бир жакшы результат чыгат. Жыйынтыгы үчүн кыйналса эчтеке болбойт. Эчтеке болбойт. Коркпойм андан. Жакшы ийгиликке жетсе баягы кыйынчылыктын баары унутулуп калат деп коет. Ошого аракет кылып аткан турбайсыз. Жакшы. Анан кийин баягы көп эле чыгармачыл адамдар бул чыгармачылыктан сырткары, ырдагандан, бийлегенден, роль аткаргандан сырткары дагы өзлөрүн көп нерсеге шыгып алат экен. Талант бир кырдуу болбойт деп коеткон. Сиздин кандай шыктарыңыз бар? Меники, мен аябай шыктымын деп. Өзү негизгиси мен ушу азыр чынын айтканда кичине ат минип атам. Эми нарында чоңоюп өскөм, эми нарында ат деле жок да, нарынын өзүндө чоңоюп өссөм. Анан аттан көбүнчөсү коркчум бар. Бир нерседен корксоң ошого кайта ошого жабыш керек, ошо нерсени баягы жазоого аракеттенем. Анан эми билбейм, эми канчалык деңгээлде атты минеткенмин, эми анча мынча кичине чаап калчумун. Азыр болсо ошону дагы бир өндүрүп, бир жакшы бир кыргыздын чыгаан аял асылзатынан болуп, керек болсо трюктарды жасагым келет. Ошо акырындан умтулуп аткан кезим. Анан абдан теннисти жакшы көрөм. Көптөн бери ушу тенниске бара электин, ушу кайтадан ошону барып теннис ойнойт окшо. Аябай жакшы көрөм теннис ойноп. Мен ушуну хобби катары кармагым келет. Эмне үчүн теннисти жакшы көрөсүз? Кичинекейибизде биздин ушу физкультурадан берген мугалимибиз өзү теннисти аябай жакшы ойночу да. Анан ошо киши эме кылып койгон окшойт да, бизди көбүрөөк көндүрүп коюп, анан кийин аябай жакшы ойноп жүрдүм. Анан баягы жумушту, убакыттын эмесине таардыгына байланыштуу таштап койгом. Азыр ушу тенниске акырындан барып баштадым. Эч кимге көрсөтпөй, билгизбей. Атты да минип атасыз, эч кимге көрсөтпөй. Теннисти да ойноп атасыз. Жакшы. Атты каяктан минип атасыз? Бишкек шаары болсо. Атайын жагындай. Айтпайм мен каяка минип атканымды, анткени барып алышат. Керек болсо шаарда деле жүрөм. Ат минип азыр. Бирок шаардын ичинде деле жүрүп көрдүм. Абдан жакшы экен. Аябай жакшы маскировка кылып алып туруп, мен ушундай элге таанылбай. Эч ким тааныган жок. Эч ким тааныган жок. Бирөө таанып калды, машина айдап баратып. Сенсиңби деди. А жок, окшошмун деп кетип калдым да. Шаардын ичинен ат минген абдан мындай бир кызыктуу болот экен да, элдин баары карап атат, мен болсом да баса алам кетип берет экенсиң.